Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасын шайлоо боюнча жашыруун добуш берүүнү өткөрүү үчүн эсептөө комиссиясынын жыйналышынын 2022-жылдын 5-октябрындагы номер 3 протоколу. Комиссиянын мүчөлөрүнүн баары сегиз, жыйналышка катышкандары сегиз. Угулду. Эсептөө комиссиясынын төрагасы депутат Акаев. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасын шайлоо боюнча жашыруун добуш берүүнүн натыйжасы жөнүндө маалыматы. Бардыгы 90 бюллетень даярдалган, добуш берүү үчүн 87 бюллетень берилген. Добуш берүү үчүн урнаны ачканда 87 бюллетень чыккан. Жараксыз бюллетендердин саны бир, керектен чыгарылган бюллетендер үч. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасын шайлоо боюнча жашыруун добуш берүүнүн натыйжасында депутат Шакиев Нурланбек Тургунбековичтин талапкерлиги үчүн макул 80, каршы 6 добуш берилген. Чечилди. Жашыруун добуш берүүнүн жыйынтыгы боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагалыгына депутат Шакиев Нурланбек Тургунбекович шайлансын.